Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, кайрадан Борбордук телеканалыбызда берүүбүз башталды. Бүгүнкү дагы бир өзгөчөлүк бар. Анткени азыр элибизге өтө керектүү болуп аткан, жыл сайын улам жаштар жетилип чоңоюп, баардыгы тең муктаж болуп аткан, үчүн чоң салынып аткан кадимки этаж үйлөр жөнүндө болмокчу. Ошол азыркы ар кайсы компания ар кандай салышат, сапаты ар кимдики ар башка. Ошол жөнүндө азыр ушул эфирде жүрүшүндө кененирээк кеп кылабыз. Бул бүгүнкү бизге келген конокторубуз Adex International деп аталат. Жетекчиси Уларбек Бакырдинов. Assalamu алейкум. Кош келипсиз. Мындан баштайлы. Эми сиздер башында бул биринчи жолу азыр 9 этаж кылып үй салып атыптырсыздар. Советский Жантөшевада. Туура эле айтып атабыз да. Бирок буга чейин сиздер жанакы сип панель боюнча келгенсиздер. Ошол сип панель менен келип ушул канча деген элдерге үй куруп бердиңиздер. Биринчиден алганда ал тез бүтөт. Экинчиден алганда эң жакшы жери арзан. Үчүнчү жагы жылуу. Эми ошол жөнүндө баштайлы. Сип панелдер эмне болуп атат? Азыр дагы деле салып атасыздарбы же этаж үйгө кирип кеткенде тиги жагы токтотуп салдыңыздарбы? Жок. Сиз да баягы эң бир маанилүү жерин эске албай калдыңыз. 4-чү дагы пункту бар, бул өтө маанилүү. Бул жер титирөөгө бекем да. Кыргызстанда болсо баарыбыздар билгендей өтө сейсма мындай эме зонадабыз, опасный зонадабыз. Кыргызстанда официалдуу түрдө биздин институт сейсмологиянын маалыматы боюнча жылына 5000ден ашык жер титирөө болуп турат экен да. Бул подземный да, жердин астында болгон жер титирөөлөр. Биз аны көп учурда сезе бербейбиз да. Ал эми эсиле тарыхты акыркы 100 жылдын ичинде эле Кыргызстанда, ушу 4 жолу чоң жер титирөө болгон. 1911 жылкы жер титирөөдөн кийин анан жанагы чоң разломдор пайда болгон да, Сретенский разломдорчу. Ошон үчүн бул жер титирөө маселеси дагы өтө бир орчундуу маселе да. Мен мына 8 жылдан бери Кыргызстанга ошо сип панелди алып элдерге сунуштап салып келе жатабыз. Азыр да салып келатабыз. Кудай буюрса ушул эле өтүп кеткен 24-жылы биз Кудай буюрса Кыргызстан боюнча 150ден ашык үй бүлөгө үй салып бердик. Кудай буюрса бул сип панель менен салган үйлөрүбүз да. Анан баарыбыз билгендей Турцияда бир чоң бир неме болду, жер титирөө болуп, көп киши көп чоң учуроо пайда болуп, чоң бир трагедия болду. Ошол трагедиядан кийин Кыргызстанда дагы бизде дагы ачык эле сөз кескин түрдө кардарлар көбөйдү да. Себеби дегенде элдер буга чейин ошол нерсени факторду эске албаса, азыр ошол нерсени дагы мындай айтканда биринчи бетке кое башташты да. Ошол нерсени эске алып анан сиптен үй салдыра башташты. Урматтуу биздин көрүүчүлөр, мүмкүн болсо жакшылап кулак салсаңыздар болот. Себеп дегенде мынакей жер титирөө боюнча дагы 4-чү жагы мен кошпой калган экем. Кимге мисалы үчүн кызык, кимге кандай үй керек? 2 этаж үйлөр салынса болобу, 3 этаж ошол сип панель менен эле. Мисалы үчүн 2 этаж кылып, 3 этаж кылып салышат, бирок катуураак шамал болгондо кандай болуп калат? Негизинен азыр Кудай буюрса мен ушул январь айы Америкага барып, ошол бул американский технология болуп эсептелет. Америкада эң көп курат да бул үйлөрдүчү. Анан Америкада өзүңүздөр билгендей климатына байланыштуу чоң тайфун, ураган, смерчтер жүрөт да. Ал эми Кыргызстандын официальный статистикасында карап көрсөк болот. Кыргызстандын 90% территориясы биздики тоого жайгашканбыз да бизчи. Тоого жайгашкан жерде мындай негизинен эле шамал боло албайт да, баягы мындай чоң шамал боло албайт да, баягы климат ага туура келбейт да. Ошол себептен буну айтып кеткеним себеби мында да бизде көп учурда ошентип айтышат. Мен сиз айткан суроону мага канча суроо беришет да. Например, тээп койсо кулап калабы, катуу шамал болсо учуп кетеби, жанынан катуураак чукуп кетсең үйүң кулап калабы дешет да. Бирок ошол эң көп смерч болгон Америкада көп курушат да. Себеп дегенде ошондой бир катаклизмдер болгондо природалыкчы. Мисалы ошол эле Турцияда, ошол эле Америкада жер титирөө же болбосо ушундай ураган болгондо адамдар көп учурда үй басып калгандан каза болот да. То есть үй басып калат. Топурак үйлөр, кирпич үйлөр адамды мындайча айтканда тирүүлөй эле мындайча айтканда басып калат да. Ал эми бул сип үйлөрдүн бизде өзгөчөлүгү болсо, бул жанагы элестетсеңер мындай кадимки эле коробка бар го, кагаз коробка. Кагаздан жасалган эле коробканы мындай 4 бурчтук кылып бириктирип койсо эле ал насколько бекемирээк болуп калат экен да. Мындай өзүнчө алсаң ал мындай жеңил болот дагы, ал эми мындай кылып коробка кылып койгондо ал бекем болуп калат да. Ошондой сыяктуу сип үйлөр дагы сыртынан мындай хрупкий, назик көрүнгөнү менен ички эмесине келгенде аябай эле бекем болот да. Ошол себептен Америкада популярный да. И ошол эле жакында эле Америкада катуу чоң ураган болду. И
как раз ошол жакта именно көп сип панелден салышат да. Себебі ураган ошондо Америкада болгон ураган болсо да сиз айтканда үйүң учуруп кетиши мүмкүн, бирок өзүң аман каласың да, сени басып калбайт деген сөз да. Ал эми бирок Кыргызстанда ал эми билбейм Кудай сактасын эми андай. Кудай сактасын, андай нерсе негизи баягы природага байланыштуу андай нерсе болбойт да бизде андай ишенем. Өрт коопсуздугу боюнчачы, мисалы үчүн жанакындай канча деген топурактан, жыгачтан салынган үйлөр өрттөнүп кетип атпайбы? Ооба. Сиздердикичи? Биздики кадимки эле ошол эле үйдөй, например, топурак үй өрттөнсө деле, кирпич үй өрттөнсө деле, биздики деле ошентип өрттөнүп кетиши мүмкүн да. Эгерде адам куруп атканда туура техника безопасность соблюдать этип, электромонтажды туура жасабаса, жана ошондой эле колдонууга келгенде өзү ошону туура колдонбосо да. Анан мисал катары бизде деле болот учурлар. Мисалы мен азыр биз замандын талабына жараша электромонтаж кылып беребиз да. Илгеркидей распред коробка деген жок. Ар бир үйгө өзүнчө автомат коюлат да, ар бир точкага өзүнчө провод алып барылат. Сечениясына жараша деп коет, только медно-монолитный кабелдерди коебуз да. Анан жана нымга дагы сезимдүү эмелер коюлат, автоматтар коюлат да. Мисал катары үйүңүздө затоп болсо, ал автомат сразу үйдө свет өчүп салат, чтобы замыкание болбосун деп. Сиз, например, бир точкага удлинителин сайып туруп, удлинителдин үстүнөн бир нерсени эмне обогревательди саям десеңиз, автомат сиздикин өчүп салат, сен туура эмес болуп атасың депчи. То есть сени дагы мындайча айтканда бир нормасына туура колдонгонго үйрөткөн автоматтар коюлат да азырчы. Ошондой нерсени койсоңуз, сиздин үйүңүздө мындайча айтканда пожар жактан кепилдик болот экенине мындай өзүңүз да уверенныйраак болосуз да. Если техника безопасность соблюдать этпесеңиз, хоть неден куруңуз, үйүңүздө эми кечирип коңуз, ал кокустук болсо өрттөнүп кетиши толук ыктымал да. Ал дагы бар туура. Эми мындай кылалы. Урматтуу биздин жалпы көрүүчүлөр, азыр ушул айтылгандай Советский, Жантөшева көчөлөрүндө ушундай 9 этаж Ала тоо аталышындагы үй салынып атат. Ал жакта мисалы үчүн баштаганда эле жанакы астын каталабан казып баштаганда эле ошондон баштайт го. Ошо мына бул жерди алдык, ушул жерге салып атабыз, акчаңарды алып келе бергиле депчи. Анан ушул каталабандан башталганда үй арзан болот. Анан бул биринчи этаждарын сатып алсаңыздар, ал кымбатыраак болот деп башташат го. Сиздерде кандай эми? Биз эми өзүбүз Adex International курулуш компаниясы 8 жылдан бери ошол Кыргызстан курулуш секторунда малоэтажный строительство деп коет го, жана 1 этаж, 2 этаж үйлөрдү Кыргызстан боюнча куруп келе жатабыз. Анан ошол учурда бизде билесиз эми кардар пайда болгондон кийин адамдар сен менен мамиле куруп, сен менен жакшы мамиледе болуп калгандан кийин сунуш кыла беришет да. Бизге көп сунуштар эле да. Сен да квартира салбайсыңбы, сенден эле алат элек, баягы уже мамиле курушуп калдык депчи. Анан ошол сунуштар келе берип, анан азыр өзүңүздөр билгендей Кыргызстанда өтө ушул сектор өнүгүп жатат. Ошол себептен биз дагы мындайча айтканда биринчи объектибизди баштадык да. Анан өзүңүз мындай туура басым жасадыңыз. Кыргызстанда аябай курулуш сектору өнүккөндөн дагы кайсыл жерде спрос пайда болсо, дайыма предложение пайда болот экен да. Анан недобросовестный компаниялар аябай көп да. Мен бул жерден баарын айткан жокмун. Чоң Кыргызстанда өнүктүү Центральный Азияга аты чыгып калган компанияларыбыз бар да. Бирок бүгүн эле ачыла коюп, чоң стройканы баштай коюп, анан катлабандан өзүңүз айткандай арзан баада сатып жиберип, ал эми курулушта, чоң курулушта болсо, арматуранын баасы берип 5 сомго, 3 сомго кымбаттап кетсе эле, сеники миллион деген суммага разница берет да. Алар болсо катлабан үчүн арзан сатат. Анан мен чоң курулушту бүтүрөм деп элдерге сатып жиберет дагы. Кичине эле материал, курулуш материалы кымбаттап кетсе, бүтүп албай калат. Анан үстүнө сата баштайт, же болбосо курулушу болсо долгострой болот, 5 жыл, 10 жылга созулуп баштайт да. Чтоб ошондой маселе болуп калбасын деп, анткени дегенде мен өзүм жаш элемин. Жаш болгондон кийин алыскы келечекке көздөп баратабыз келечектечи. Ошол себептен биринчи эле объектибизден чоң бир маселе жаралып калбасын деп, биз объектибизди сатпай туруп эң көп расход кеткен бул каркас болуп эсептелет. Бетонный монолитный каркасын толугу менен тургузуп, азыркы учурда кирпичтерди дагы толугу менен бүтүп калды, Кудай буйрса. Андан кийин Кудай буйрса ушул декабрдын башы менен старт продажды объявлять этип, эми гана сатып баштагандыктабыз да. Биздин объекттин мындайча айтканда толугу менен мамлекеттик коммуникациялар боюнча согласованиясын бүт өткөзгөнбүз. Анан дагы бир эң маанилүү нерселердин бири бул строительный компаниялар жанагы үйдү салып баштаганда жер болсо жеке башка бир жарандык болушу мүмкүн да. Долевой менен экөө келишим түзүп алып, мен сага үй салам, сен болсо мынча квартира аласың, мен болсо мынчадан сатам дейт да. Бирок жанакындай эле болуп курулуш жайлап калышы мүмкүн. Же болбосо акчасы жетпей баштаса, тигинин да квартираларын сатып баштап, аягында ызы чуу болуп, экөөнүн мамилеси бузулуп, анан курулуш бүтпөй калган учурлар да көп да. Биздики да андай да маселе жок. Жер кызыл китепте. Бизде
жашыл китепке салган компаниялар көп. Азыр баары тең ошонун баары тең жана кустуризация программанын алкагында көбүнчөсү кусуп мамлекетке компенсация төлөп берип атышат да. Жашыл китепке мамлекеттен 5 жылга аренда алып туруп эле салып салгандарчы. Биздики болсо тазалай эле кыпкызыл болгон кызыл китеп. Кызыл китеп болсо жеке жаранга эч тиешеси жок. Фирмага, мындайча айтканда, оформленный фирма сизге фирмадан азыр ДДУ менен сатып алсаңыз, фирманын бизде да көп учурда кардарлар баягы мыйзамды билбеген себептен нотариустан барып туруп жана договорго эме кылышат го, бекитишет эмеспи? Анан эле кетип калышат да, о мен фирмага акчаны төлөдүм депчи. Андай кылбаш керек да. Обязательно барып мамлекеттик госрегистрге барып, госрегистрден регистрация кылып, ошол квартира бүт элек деле сага бекитилген деген мамлекеттин астында эмени бекитип коюш керек да. Мени жана мыйзам астындачы. Биздики ошонусу дагы менен Кудай буйрса, мындайча айтканда колубуздан келишинче ошол биздин үйдөн мындай сиптен болобу, квартирадан болобу алган клиентибиз бизге өзү эле эмес, анын артынан дагы бир 2-3 киши келсин деген мындайча айтканда форматта иш алып барганга аракет кылып атабыз да. Жакшы. Эми мындай кылалы. Жакшы, бул жагы өтө ыңгайлуу болгон экен. Биринчиден алганда бардык даяр үй. Даяр. Ошол үйдү, мисалы үчүн, квадрат метр менен эсептеп алышат да бардыгы тең. А бирок көпчүлүгү азыр акчасы жетпей калат. Ошол жагына кандай каралган? Мисалы үчүн канча жылга чейин бересиздер, мисалы үчүн? Бул кайра эле келип жанагы биринчи маселеге такалат да. Себеби баягы бизде жана котловандан баштаганда өзү курулуш 3-4 жылга чейин созулат. Ошон үчүн бизде мындайча айтканда курулуш компаниялар 5 жылга чейин уверенно бере берет да. Себеби сенин акчаң менен эле салып кете берет да. Биз болсо кардардын акчасы менен мындайча айтканда рисковать этпей эле деп биз өзүбүздүн акча менен ошол деңгээлге чейин салып, уже 3 жылдан бери курулуштун жана документациясын бүтүрүп, жердин согласованиясын алып, каркасын тургузганга чейин ошончо убактыбыз кетти. Ошого чейин биз өзүбүздүн акчабыз менен куруп келдик да, мындайча айткандачы. Ошол себептен ал компаниялар менен салыштырмалуу биз 5 жылга бере албайбыз. Бирок биз эмнеге бере алабыз? Биз 1 жыл деп атабыз, буюрсачы, рассрочкасын 1 жылга бере алабыз деп атабыз. Анткени дегенде мен толук кепилдик бере алам. 1 жылдан кийин Кудай буйрса биз мамлекеттен эксплуатацияга өткөзүп, сизге сиздин техпаспортуңузду колуңузга карматабыз дагы. Сиз любой банктан, каалаган банкыңыздан ал документ менен болсо 10 жылга, 15 жылга, 20 жылга, 25 жылга ипотекага алып алсаңыз болот да. Бирок зато сизде кепилдик болот. Үйүңүз турат, курулуп калып калбайт дегенчи. Ошол себептен биздики ал жактан 1 жылга эле рассрочкага бере алабыз. Ал эми накталай төлөм болсо, өзүңүз айтканда строительный компаниялардын ар кандай баасы бар. Бишкекте бүгүнкү күндө $900 өйдө 2,000-2,5 миң долларга чейин болуп атат. Биздики локациясы аябай жакшы жерде, курулуш уже жанагы эң негизги этаптары бүткөн. Ошого кайрабастан дагы максимально демократический баа койгонго аракет кылдык да. Эгер накталай төлөм менен клиент сатып алам десе, 1 квадратный метри $1,100 болот да. Бул мындай дагы бир жолу баса белгилеп кетем, биздин объект советский, Ахунбаеванын эле кесилишинде. Маңдайыбызда Дружба паркы бар, жаныбызда музыкальный консерватория турат. Бул жагы болсо биздин олимпиадада желегибизди көтөргөн биздин кыргыздын мындай борецтердин эмеси бар, академиясы бар. Ошол жерде заниматься этет. Маңдайыбызда чоң спортивный футбольный поле бар, открытый, орусча айтканда открытый деп коебуз, ачык, жабык бассейн бар. То есть бияңы эле чыксаң советский, бияңы эле чыксаң Ахунбайка да. Мындай локация топ да. 1100 өзүн актайт бекен? Актаган үчүн коюп атабыз да. Бирок мындай өтө элибизге чоң жардам берип атасыздар. Биринчиден алганда. Негизинен бул биздин биринчи объект да. Биринчи объект болгон себептен биз бул объектиден сверхприбыль деп коет да. Сверхприбыль деген болсо, сен салган акчаңан, например, 10 сом салсаң, 10 сомдун үстүнө дагы 10 сом көрүү да. Бизде андай максат жок да. Биз алысыраак келечекке барып, клиенттер менен мамиле куралы деген нерсе да. Ошол себептен азыр бизде 90 квартира бар. Бирок мен ишенип турам, 90 квартираны лепешкадай эле сатабыз деген үмүт бар. Ошол себептен азыр ким биринчи мындай кадам таштаса, ошол жерден алып калышы толук ыктымал да. Биздин көрүүчүлөр кантип сиздер менен байланыша алат? Мисалы үчүн, ошол сиздерден барып Adex International'дан, ошол Советский, Ахунбаева, Советский, Жантошева көчөлөрү, ошол район бизге жагат. Биз ошол жактан үй алгыбыз келет дегендер көп. Ал райондон. Ал сиздерге кантип байланышат, кантип табат? Биз бияка номерларды калтырып кетели. Номерларды андан тышкары дагы биздин өзүбүздүн офисибиз болсо, бул советский эмес, магистраль менен Билинканын кесилишинде жайгашкан. Белинский көчөсү менен магистраль көчөсү. Азыркы Чыңгыз Айтматова көчөсү. Ошону менен
мерки южный магистралды айтып коебуз го, ошо южный магистралдын кесишинде биздин өзүбүздүн офис жайгашкан. Жана ошол жака келип бизден биринчи маалымат алса болот. Же болбосо баягы кыргызда билесиз го, адам көзү менен көрүп, колу менен кармап, буту менен тээп көрмөгөн ишенбейт. Ошол себептен түз эле объектиге барып, объектидин өзүнүн ичин көрсө, ал жерде да биздин отдел продаж жайгашкан. Отдел продаждан да барса, ал жерде бизде дайыма балдар бар. Алардан мындай тагыраак маалымат алып, жаккан квартирасын көрсөтүп, ошол жерден эле тактоо иштерин жүргүзүп алса болот. Жанагы машина токтотконго, балдар ойногонго, ошол жактарда жерлер бар да? Бар. Азыркы учурда өзүңүздөр билгендей, мамлекет жылдан жылга мамлекеттин күчү күчөп жатат. Көп нерселерди эске алып, көп нерселерди мындайча айтканда иреттеген аракет кылып жатат. Ошол себептен азыр ал нерселерди өтө катуу текшерип атышат да. Ошол себептен биз бирок текшергенге чейин эле биз ошол нерселерди эске алганбыз. Өзүнүн паркинги бар, то есть подземкада подвалы болсо бул паркинг болуп эсептелет, жана ошондой эле дворунда да паркинг бар да. Детский площадкасы бар, то есть бүт мамлекеттин нормаларына толук кандуу жооп берет да. Ошол силерди жанагы машина токтото турчу жер, мисалы үчүн 90 квартирада отпайсыздарбы? 90 квартирада 2ден машина болуп калышы мүмкүн. Кариб айда 2ден унаа. Ошонун баардыгы тең батабы? Тилекке каршы ар бир квартирада 2ден машина болсо батпайт, ачык эле сөз да. Батат десем калп айткан болом. Бирок мамлекеттин өзүнүн нормасы бар да, канча квартирага канча парковочный место болуш керек дегенчи. То есть ошол нормасын соблюдать эттик да бизчи. Ал эми ар бир квартирага 2ден машина болгондо же 1ден машина болсун деп паркинг кылсак, анын азыркы учурда биздин оюмча Кыргызстанда бир да строительный компания ал эмени талапты выдерживать эте албайт да, себеби дегенде элестетип атасыздар, курулуш аябай кымбаттаган. Сен анда 3-4 этажыңды эле только парковкага беришиң керек болуп калат да, анда эч ким бара албайт го дейт. Эми бул чындык да. Жок, анткени жок туура. Анткени биздин көрүүчүлөр дагы мындай кызыктар болушу мүмкүн да. Себеп дегенде анан ал жакта ошол жерге барып баягы жашап калсак, анан айдап жүргөн машинабызды каяка күнүгө акча төлөп токтотуп калабызбы дегенде ойлор келет. Туура эле. Анан балдарыбыз кайда барып ойнойт дегенчи. Жок, ал болуш керек. Детский площадка болот өзүнүн нормасы боюнча. Парковочный местода болот, бирок сиз айткандай сыяктуу баягы эмне үчүн болот же болбойт деп так айтыш керек да. Сиз айтып атпайсызбы, ар бир үйдө 2ден машина болуп калса кандай болот депчи. Мен ошондой айтып атам да. Ар бир үйдө 2ден машина болсо проблема болот, ачык эле. Ооба, бул жагын туура ачык айтыш керек. Анан чын эле көп эле ушундай үй салган компаниялар бизге келип кайрылып көп иштешкенбиз. Эфирде дагы көп сүйлөшкөнбүз. Көп нерсени айтып алышып, бирок чынында көп жерден уят болгон компаниялар бар. Ал көрүп атсалар да билишет. Биз жерине чейин барып, ошол жактан да көрүп, мына могул жерде экен деп тартып да элге чыгарганбыз да. Көпчүлүгү чыгып, жакшы, көпчүлүгү рахматын айткандар болушту. Ыраазычылыгын айткандар болушту. Кээ бирөө болсо, ооба биз мактаган жерден алып алып, анан туура эмес болуп калды. Мисалы үчүн кышында үйдүн ичи жакшы жылыбай калат экен дейт. Силердики ошо отопление жагынан кандай каралат? Эң негизги суроону берип кеттиңиз. Азыр бизде баардыгыбыз тең каалайбыз да, центральный отопление болсун дегендечи. Бирок азыркы учурда Кыргызстанда билесиңер да, 1 жыл, 2 жыл мурун жана чоң эме болгон, ТЭЦ авария болгон. Ошол ТЭЦ авария болгондон кийин азыркы жаңы эксплуатацияга берилүүчү объекттердин бирөөсүнө дагы центральный отопление берилбейт. Эгерде сизге кандайдыр бир компания биздики центральный отопление болот деп айтып аткан болсо, мен ачык анык эле айта алам, бүгүнкү күндө ал калп сөз да. Мамлекет бербейт. Абдан туура айтасыз. Жакшы. Ошол себептен биздики байкеси газовый отопление болот. Ар бир үйдө өзүнүн мындайча айтканда автономный котелу болот дагы. Толук кандуу үйүн жылытканга мүмкүнчүлүгү болот. Жана общий төлөбөй ким канча колдонсо ошончо төлөгүдөй болот да. То есть ар биринин өзүнчө автономный котел болот. Жанагы 12-13 этаж салгандардан ал жактан дагы бизге кичине кайрылып айтышкан. Ошону сурап бергилечи. Мисалы үчүн биз эң үстүндө 12-чи этажда жашайбыз, суу жетпей калып атат деген жактары да болгон да. А силердикичи? Эми биздики негизи 12 этаж болгондо, 13 этаж болгондо жана чоң болгондо сиз айткандай сыяктуу суунун напору жетпей калышы мүмкүн. Анын эле чечим жолдору бар да. Көп учурда адамдар ал акча каражаттан эле коркуп качып коюшат да негизичи. Андай чоң этаждарды курганда 2 труба кетиришет, билесиз да. 6-чы этажга чейин 1 труба менен сууну обеспечение кылып, андан кийинкисин болсо 2-чи труба менен обеспечение кылат да. Бирок биздики 9 этаж, 3 подъезд, то есть толук кандуу жетиштүү да, суу маселе болбойт. Негизи суудан маселе болбойт. В принципе,
биздин менин оюмча баягы жана центральный отоплениеге кошулганы болбосо баягы бизде ушул бир аябай эме бар да, көп кардарлардычы мен обязательно үйүм центральный отопление болуш керек деген түшүнүк бар да. Ошонусу эле болбосо калган жагында менин оюмча мындай. Ал эми центральный отопленияны азыр билбейм, чындыгында сиз айткандай жаңы жанакы 14-15 этаж салынган ошондой эле тетиги өйдү жакта дагы бир жаңы микрорайон курулуп атат. Ал жактын баардыгы тең ошо газ менен жылыйт деп айтылган да. Анда биздин көрүүчүлөр же болбосо үй сатып алгандар баардыгы тең эле билет болуш керек ал жагынан. Эң негизгиси үйдүн жылуулугучу. Жылуулугу жылуу эле болот. Сыртына кандай, мисалы үчүн кандай кирпич менен салгансыздар? Кадимки эле кирпич менен салып атабыз, бирок ал мындай да, үйдүн жылуулугуна кирпичтен эмес, үйдүн жылуулугуна бул менин өзүм мындайча айтканда негизги жумушум сип панелден үй салам го. Ошон үчүн ал баягы кирпичтен эмес, ал жылуулугандан болуп калат да. Ошол себептен баягы кирпич өзү жылуулукту кармап албаган материал, биз анын сыртынан болсо базальт менен сонун кылып жылытып беребиз да. Анткени дегенде баягы менин негизги репутациям жылуу үйлөрдү салган киши болуп эсептелем да. Биз сип панел менен салган үйлөрүбүз нарынга салган объектилер отоплениеси жок жашап келишет да бүгүнкү күнгө чейинчи. Ошон үчүн анан баягы элдин баарына сиптен жылуу үй салып алып туруп анан чоң 9 этаж салып турган мустак кылып койсок, менин оюмча биздин репутациябызга туура келбей калат да. Так что үй жылуу болот, ал жагынан кепилдик. Ал жагынан дагы бар, Анан дагы бир жайында ысык болуп кетет, билесиздер. Ооба. Ал жагынан мисалы үчүн жанакы муздаткычтарды өзүңүздөр коюп бересиздерби? Жок, биз берки эмне жана сиз айткандай кондиционерин биз коюп бере албайбыз, анысы каралган эмес азыркы учурдачы. Может келечекте каралып калышы мүмкүн, бирок бүгүнкү күндө базовый комплектацияда баягы ПСОго тапшырып беребиз го. ПСОго тапшырып бергенде именно кондиционер каралган эмес. Ал эми сиз айткандай сыяктуу үй ысып кетет деп атпайсызбы? Үй ысып кеткенин эки эле себеби бар да, булчу. Туура эмес жылуулоодон, то есть үй туура эмес жылууланганда, анан же болбосо баягы бизде азыр жана витраждар мода болуп атат го, жана жер тандаганда чоң панорамный терезелерди коюшат да. Ошол панорамный терезе койгондо, панорамный терезенин эң негизги баягы минусу, биз Кыргызстандын климатыбыз суроовый, кышкысын абдан суук, жайкысын абдан ысык да. Ошондо ысыйт да. Күндүн нуру терезеден кирип үйдө калып калгандан да. Ошон үчүн аны эми алдын ала кардар өзү планлаш керек болуп калат. Ал эми биз утеплениесин пландап бере алабыз. Ал эми терезеден кирген күндүн нурун кондиционердин зима летосын коебу, жөнөкөй кондиционер коебу, ансын уже ар бир кардар өзүнүн жеке талабына жана мындайса айтканда ыңгайсыздыгына караша чечип алышат го дейм берсе. Ошол жакта мисалы үчүн дагы ар бирөө ошол ыңгайлаштырып атпайбы? Жанагы кадимки дүкөндөр. Аларга дагы атайын барбы эме? Местабы? Биринчи этажы коммерческий эме болот, помещение болот, өзүңүздөр айткандай эле баягы магазинге жана ошондой эле майда чүйдө керектүү офис болуп калса, андай нерсеси да болот. Квартиралар экинчи этаждан башталат. Биринчи этажы болсо офисный помещение, магазини менен, подвалы болсо паркинг. Анын баардыгы тең каралган экен. Себеп дегенде ушул эле көк жардын ичинде салынган, мен айтпайм, бирок кайсыл компания экен. Ошолордо ушундай ачылган экен, бирок эки үй салынган, бирок астында ушундай магазинден бирөө эле бир кичинекей бурчуна эле ыңгайланып салынган экен. Ошол эки этаждын баардыгы тең башка этаждарга барып, башка жактан барып соода кылып келишет экен. Эми шашылыш болуп калат, чуркаганга туура келип калат. Алардын баардыгы тең каралбай калган экен да. Туура. Сиздерде анын баардыгы тең бар экен да, буюрса. Каралган магазиндерге, эмелерге атайын биринчи этажды толугу менен калтырып кеткенбиз да. Абдан жакшы. Урматтуу биздин көрүүчүлөр, Adex International деп атайын ушул Советский Акунбаева, Советский Жантөшева көчөсүнөн таап алат экенсиздер. Бизде болсо телефон номерлери бар. Интернет аркылуу дагы, Instagram аркылуу дагы байланышып чыга берсе, баардыгынан жооп бере аласыздар, Бизде эгерде кененирээк маалымат алабыз десе, бизде YouTube каналда кенен биз атайын видеолорду чыгарабыз. Ар бир квартиранын однокомнатный квартирада кандай болгон, ичинде эмнелер жайгашкан экен, дизайн проектлери менен, двухкомнатный квартирада, эки бөлмөлүү квартирада эмнелер бар экенин, жана ошондой эле 3 комнаталуу квартирада эмнелер бар экенин дизайн проектси менен тартып чыгарган кенен видеолорубуз бар. Ошол жерге кирип Adex International деп издесеңиздер табасыңар. Же болбосо сип панели Кыргызстан, сип панели Бишкек десеңиз, жөн эле сип десеңиз деле биздин видеолор чыгат. Ошол жерден Instagramга кирип, сиз айткандай сыяктуу бизге подписка кылып, YouTubeга кирип подписка кылып, ошол жерден кенен шашпай маалымат алсаңыз болот. Кечиресиз. Ошол сип панели боюнча дагы
Анын квадрат метри кандай болуп эсептелип калат? Эгер кызыккандар болсо, башка область, райондордо мисалы үчүн. Биз Кыргызстан боюнча сала беребиз. Айырмасы жок. Каяка болсо, баягы жайлоолорго салып жүрөбүз. Сары Челекке салып бердик, Ташрабатка салып бердик. То есть мындай өтө труднодоступный деп коет го, орусча айтканда. Ушундай жерлерге да салып берип атабыз. Ошол себептен ким каяка десе салып бере беребиз да. Анан баасына келгенде болсо, мындай такой орто эсеп менен баасын айта алам мен. Орто эсеп менен айтканда 1 чарчы метри 1 квадратный метр $230 $280 тегерегинде айланат да. Бирок бул такой базовый, орто сиз ориентир алганга да. Ал эми конкретный так сумманы чыгарабыз десек, үй деген болсо бул өтө көп компоненттен турган нерсе да, жер тамчы. Мисалы катары сиз экөөбүзгө отуруп туруп, фундаменттин бийиктигин 1 метр кылдык десек, соответственно сумма өзгөрөт. 20 сантиметр же 80 сантиметр кылдык деп болду. 20 сантиметр бетон кошулат, 20 сантиметр балдардын жумушу кошулат, 20 сантиметр ошонун ичин толтурганга шагылдын расходу кошулат. Ошонун баары түздөн түз суммага таасир этет да. Сиз дубалдын бийиктигин мисалы катары 3 метр кылам же 2,80 кылам десеңиз, ошол 20 сантиметр бийиктик дубалдыкы общий үйгө алганда расходко 200 миң 300 миң сомго чейин разница берип коет да. Анын фасадный материалдар бар, чатырга кетчү материалдар бар. 1000 сомдугу бар, 2000 сомдугу, 5000 сомдугу, 3000 сомдугу. Биз ошонун бирин тең кардар менен отуруп алып туруп детально такташабыз. Сиз канча сомдугун каалап атасыз депчи. Ошон үчүн пульт толугу менен кардардын колунда болот. Кааласам мен кымбатын алам десе, кымбатынан үй кымбатыраак айланат. Арзандан салдырам десе, арзандан салып беребиз да. Биз болсо кадимки эле жанагы сиз кафеге барып тамак заказ кылгандай эле официанттарбыз да. То есть официант сизге тамак жасап берсе, биз сизге үйүңүздү уюштуруп беребиз да. Соответственно, ошол үйгө уюштурганга услуга алабыз да, жанагы. Официанттарга услугасын төлөп беребиз бар. Ошондой сыяктуу эле да. Ал эми баа болсо, только сиздин чечимиңиз. Канча сомдук материал менен, канча чарчы метр үй салайын деп атасыз. Ошол сип панель мисалы үчүн бат салынат деп айтат да. Мисалы үчүн 5 комнат кадимки кыргыздардын жакшы көргөн үйү да. Ошол канча убакытка талап кылат? Мисалы үчүн 2 ай, 3 ай. Биздики мындай болуп атат. Бизде кардар көп болгондо байланыштуу сип боюнча. Биз стандартный сиз айткандай 100 квадрат метр болсо дагы, 150 квадрат метр, 200, 300 квадрат метр болсун, 500 квадрат метр болсо деле баардыгына бирдей эле 3 ай срок алабыз да. 3 ай убакыт алабыз. 3 айдын ичинде биз сиздин үйүңүздү под евро ремонт деген деңгээлге чейин тапшырып беребиз депчи. Себеби дегенде, бирок өзүбүздүн практикада, реалдуу практикада мен 220 чарчы метрлик объектини 18 күндө бүтүргөн учур болгон да. То есть ал эми биз экстренно аябай шашылыш менен күн түндө бригадалар бири-биринен иштегенде да. То есть тип ушунчалык бат ускоряткан мындай бат кыймылдаганга мүмкүнчүлүк берет. Бирок биз азыр 3 ай срок алып атабыз. 3 ай мөөнөт бизге шашпай, энен чонон бир бригада келип, экинчи бригаданын ортосунда окошко болуп, убакыт жоголгонун баарын эске алганда 3 айдын ичинде тапшырып беребиз да. Себебинде биз мен ушул айтып берем, ушул жылы 150 үй салдык депчи. Биз балдарды бөлүп салганбыз. Фундаментный бригада только фундамент куят. Стеновой бригадалар болсо только дубал көтөрөт. Чатыр жапкан бригадалар только чатыр жабат. Ошентип ар бир бригада өзүнүн гана жумушун кылат да. Келди объектиге, жумушту аткарды, кетип калды. Келди, кетип калды. И ошол бир бригада менен экинчи бригаданын ортосунда мындай айтканда бош убакыт болуп калат объектидечи. Ошол убактылар убакытын эмени жейт да, мөөнөттөн убактысын жеген ошолор да. Ошонун баарын эске алганда 3 айда тапшырып беребиз буюрса. Эшик терезе дагы өзүңүздөрдөн болобу ошол? Эшик терезе кааласа биздикинде айтып атпаймынбы жана менюда тандап алгандай эле кардар өзү тандалса. Балким өзүнүн иниси бар да терезе жасаганчы. Айтат, мен терезе жасаган иним бар десе, биз терезени минустап туруп эле просто суммага кошпой коебуз да. Балким өзү айтышы мүмкүн, мен могу гипсокартонду мен жасай алам, колум жөндөмү жетет, көзүм жетет десе, биз аны минустап кетебиз да. Ошондой эле сыяктуу ар бир кардар өзүнө ыңгайлаштырып, кайсыл жумушту өзү кыла алса, өзү кылып кете берсе болот. Кайсыл жумушту бизге буйрутма берсе, ошол гана жумушту аткарып бере алабыз да. Абдан сонун экен да. Мисалы үчүн 3 айдын ичинде бул үйлүү болуп калыш деле кандай жетишкендик да? Бизде канча жылдап салат мисалы үчүн биздин Кыргызстанда? Баштагандан кийин тургузуп алат, фундаментин коюп коет, анан дагы ушинтип атып бир 5-6 жыл убакытты коротуп атпайбы. Сиздер болсо 3 айдын ичинде бир үйгө киргизип койсоңуздар, бул өтө чоң ийгилик, чоң жетишкендик. Эң негизгиси биз менен иштегенде, азыр эми элдерде мындай болуп калып атпайбы, баарыбыз тең эле коомдошуп атпайбызбы, коом аябай ылдамдап атпайбы. Ылдамдаганда эң маанилүү нерсе бул биздин убакыт боло баштады да. Ал эми азыр Бишкекте өзүңүздөр билгендей жумуш көбөйүп атат. Көчөгө чыгып шыя иштесең,
анан строитель istesең таппайсың да. Билгени да, билбегени да чоң сумманы айтып эле, мындайча айтканда жумушту кылбай эле сизден чоң сумманы алып коюшу мүмкүн да. Анан баягы биз менен иштегенде адам комплексный подход алат да. Комплексный подход деген болсо бизге келет. Адам бизде көп учурда 90% кардарларым мага келгенде эмне саларын билбейт. Элестете албайт. Мен үй салышым керек дейт да, бирок анан биз отуруп алып турган кадимки иштейбиз. Байке, сиз үйдө канча үй бүлө жашайсыз? Сиз үйдөн не кылайын деп атасыз? Конок көп тососузбу, тоспойсузбу деп анан кардардын талабын аныктап чыгып, анан талабына жараша квадратурасын аныктап чыгабыз да. Анан ошондо билинет, агачы 5 комнат керек бага, 3 комнат жетиштүү болобу, же болбосо ага чоң 500 квадрат метр үй керекпи депчи. Анан ошонун баарын чийип чыгат бизден архитекторчу. Архитектор чийип чыккандан кийин эсепчи баланын эсебин чыгарат. Эсебин чыгаргандан кийин адам курулушту башталганын оом болуп калат. Курулуш кылган кишилер бүт баары менин сөзүн мындайча айтканда өзүлөрүнө эстеп көрсө деле эме дейт го дейм, чындык экенин анык кетпейт го дейм. Сөйдүндө курулуш баштагандан кийин сиз келип фундамент куйгандан кийин стеновая бригада келип айтат, байке, могу фундамент могу жерге мындайраак кылып коюпту, давай могу жерге кичине кошуп мындай кылып коебуз дейт. Сө давай деп анан ошентип ой берип, аягында курулушу кымбаттаганын үстүнө кымбаттаган болуп кете берет да. А биз болсо башында курулуш баштай электе сиздин үйүңүздү чийип, эсебиңизди чыгарып, канча сумма болот экенин аныктап туруп көрсөтүп беребиз. Байке, сенин үйүң 2 миллион болот экен. Эжеке, сиздин үйүңүз 3 миллион болот экен. Сиздин үйүңүз 5 миллион болот экен. Ушул сумманы көтөрө алам десеңиз, анда баштаңыз. Көтөрө албайм десең, ойлоңуз депчи. Анан, например, ошол сумма менен баштаса, 90% учурда, если кардар өзү эле өзгөртпөсө ой пикирин, биз ошол сумма менен чыгып беребиз да. Себеби дегенде, курулуш бат мүнөтүн бүткөн үчүн, анан жанагы строительдер келип сизди оюңузду бузбаган үчүн ошол эле суммада бүтөсүз да. Бул баягы кайра эле жана эми орусча айтканда финансовая грамотность деп коет го, ошого да алып келет да. Үй бүлөлүк бюджетти мындайча үнөмдөгөнгө толук мүмкүнчүлүк берет. Жыл сайын эле стройка менен башка өтөрмөй жок да. Абдан жакшы экен. Мына урматтуу биздин көрүүчүлөр, эгерде кааласаңыздар, жанакындай 9 этаж үйгө барсаңыздар болот. Кааласаңыздар, сип панель менен жакшынакай кылып, өзүңүздөргө ылайыктап, кандай келишим болот, айткандай 100 квадрат, 200, 300 квадрат кылып, каалагандай үй салдырып алсаңыздар, ушул Adex International компаниясына келет экенсиздер. Бул жакта эң жакшы жери, дагы бир жолу баса белгилеп айтам, Советский, Акунбаеваны баарыбыз тең билебиз. Ошол эле Советский, Акунбаева, Жантөшева көчөлөрүндө аябай жакшы жерде жайгашкан үй экен. Мүмкүн болсо байланышыңыздар, бизге дагы байланышсаңыздар, биз дагы телефон аркылуу телефондорун берип, жолуктурганга колдон келишинче аракетибизди кылабыз. Сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Ишиңиздерге ийгилик, элибизге өтө чоң жардам кылып атырсаңыз, баштаганда эле жанакы толугу менен үйдү салып, жылуулап, жакшынакай кылып тургандан $1100, бирок актайбы, актабайбы, ал бирок сиздер өзүңүздөр билесиздер. Канча деген бригада иштеп атат. Ишиңиздерге ийгилик каалайлы. Рахмат. Биздин эфирде үйдү көрүп алдыңыздар, келип туруңуздар. Ушундай жакшы жаңылыктарды элибизге жеткирген өзү жакшы. Ушундай жакшы жаңылыктар менен бөлүшүп туруңуздар. Урматтуу көрүүчүлөр, биз болсо дагы кийинки берүүлөрүбүздө ушул бир айдын ичинде жаңы жылга чейин декабрда берилет экен, үйлөр таратылат экен, ошого чейин жетишип барып алып калыңыздар. 1 жыл убакыт кенен бар экен. 1 жыл убакыттын ичинде кенен төлөп жетишип каласыздар. Ал жагы дагы бар. Кыскасы жакшы, борбордун так ортосунда үйлүү болом десеңиздер, байланыша бериңиздер. Сак саламатта болуңуздар. Кийинки көрүшкөнгө чейин баарыңыздарга амандык тилейбиз.